KineMaster бул смартфондо видео жасоочу редакторлордун бири. Интерфейси ыңгайлуу жана жөнөкөй. Жаңы долбоорду түзүүдө кайсы соц тармакка жайгаштырганы жатканыңызга жараша форматты тандап алсаңыз болот: Facebook, YouTube же башкалар. Сиздин чийки видео оңой кошулат. Бул үчүн мультимедиа бөлүмүн басып, телефондон оңдоп же кошо турган файлды тандаңыз. Кыркуу үчүн тасмадагы видеону басуу керек. Ал сары түскө боёлот. Анан четтерин жылдырууга болот. Эки тарапты тең жылдырып, видеонун каалаган сегментин калтырасыз. Кесүү функциясын колдонуп да монтаж жасоого мүмкүн. Катмар бөлүмүнө кошумча кадрларды дагы, текстти дагы кошо аласыз. Текстти киргизүү менен анимация бөлүмүндөгү функцияларга мүмкүнчүлүк алабыз. Тексттин түсүн өзгөртүп, көлөкө кошуп жана башка көптөгөн нерселерди жасайбыз. Аудио тректи өзүнчө кошсоңуз болот. KineMasterдин акы төлөнүүчү жана акысыз үн файлдардын жеке китепканасы бар. Үндү миксер функциясын колдонуп жөндөсө болот. Катмар бөлүмүндө сиз эффект кошо аласыз. Мисалы, видеонун бир бөлүгүн бүдөмүктөтүңүз же бетин мозаикасы менен жабыңыз. Бурчта чыгуу баскычы бар. Аны басуу менен видеону HD нускасында акысыз жана сапаттуурагын акы төлөнүүчү KineMaster версиясы үчүн сактай аласыз.